Айым бренд трансформациялык оюн жөнүндө оюңуз кандай? Ой, аны унутуп калган турбайм, аябай сонун экен да. Аны мен биринчи жолу кантип мен бул жерге отуруп, башка кыздардын көзүнчө сырдашам, кандайча болот экен деп отурган элем. Мага аябай жакты, ушунчалык жакты. Кыздар да ачылды, мен да ачылдым. Көп нерсени мен ошол жерден алган сабактарым боюнча, мына сен өттүң го магачы, мондай мондай деп. Анан мен сени кызым катары көргөн жокмун да, башкача бир мугалим катары көрдүм да. Анан өзүм сага деле айтып атпадымбы, сенин моногуң жакпайт дегендей же жагат дегендей айтышып аттык го. Ошол жерде сен мага айткан насаатпы же кагаздан келген сөздөрдү мен үйгө алып барып туруп, ошону аткардым да, башкача мамиле кылдым. Баардыгын аткарсам эле аябай сонун болуп кетпедиби баары. Өзгөрдү жашоо. Ооба, жашоом өзгөрдү, адамдарга болгон сөздөрүм өзгөрдү, сүйлөгөн сөздөрүм. Анан ичимен мындай, мисалы үчүн, бирөөгө жиниң келип атса дагы карманууну, кайта жакшы жооп берүүнү деги көп нерсени сабак алдым да. Мага аябай Айым бренд трансформация болуптур демек. Иштейт экен, аябай сонун иштейт экен. Мага, мен дагы ойногум келип атат.